2018 жылы айыл чарба иштерине жалпысынан 122 миң тонна күйүүчү май керектелет. Бул тууралуу нефтетрейдерлер ассоциациясынан билдиришти. Маалыматка караганда ассоциация январь айында май жеткирүү боюнча айыл чарба министрлиги менен кезектеги келишимди түзгөн. Министрликтин божомолу боюнча 2018 жылдагы талаа жумуштарына 122,3 миң тонна күйүүчү майлоочу май зарыл. Анын 92,6 миң тоннасы дизель майы болсо, 29,7 миң тоннасы бензин деп айтылат маалыматта. Булардын ичинен 40,6 миң тонна дизель майы жана 11,5 миң тонна бензин жазгы сугат иштерине сарпталат. Калганы күзгү талаа жумуштарына колдонулат. Белгилей кетсек, өткөн айда айыл чарба министрлиги 2018 жылы Кыргызстандын кайсы аймагына эмне айдалышы керектигин айткан. Мисалы, быйыл өлкөнүн түштүгүнө көнүмүш болгон дарбыз, күрүч, пахтадан тышкары ири өлчөмдө картошка отургузуу керектиги белгиленген. Жаңы төрөлгөн ымыркай үчүн бир жолу берилчү сүйүнчү пул алууга арыздар түшө баштаганын мамлекеттик каттоо кызматы билдирди. Маалыматка ылайык 6 февралдан тарта Калкты жана Жарандык абалдык каттоо департаментинин бөлүмдөрү, калкты тейлөө борборлору маалыматтык бүркөлөр арыздарды кабыл ала баштап, ушул тапта 8 адамдан билдирме келип түшкөн. 2018 жылдын 1 январынан тарта мамлекеттик жөлүк пулдар жөнүндө мыйзамдын балага сүйүнчү пункту ишке кирген. Анда ушул жылдын январь айынан баштап төрөлгөн бардык ымыркайга 4 миң сом өлчөмүндө акча берүү каралган. Ал эми каттоо кызматынын төрагасы Дастан Дугоев бүгүнкү күндө өлкө боюнча 363 маалымат күркөсү, 58 нике каттоо бөлүмү, 22 калкты тейлөө борбору иштей турганын билдирген. Бишкектеги ботаникалык бакты Улуттук илимдер академиясынан бөлүү каралып жатат. Бул тууралуу өкмөттүн токтом долбоору коомдук талкууга коюлду. Өкмөт башчы Сапар Исаковдун тапшырмасы боюнча эми Билим берүү министрлиги менен Юстиция министрлигине ботаника багынын жаңы макамын аныктоо зарыл. Токтом долбооруна ылайык ботаникалык бак Илимдер академиясынын курамынан чыгарылып, өз алдынча объект катары башкаруу системасы аныкталат. Ошондой эле бакты ар кандай курулуштардан сактап калуу пландалууда. Буга чейин жарандык активисттер аталган жайда удаа чыккан өрт кырсыктарын кызыктар болуп жаткандардын экендигин айтышкан. Ботаникалык бактын аймагына ветеринардык жаңы лаборатория куруу пландалганы айтылып, ал коомчулуктун ызы чуусун жараткан. Бир нече убакыттан кийин ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаев өкмөткө ботаникалык бакка зыян келтирбеш үчүн пландалып жаткан лабораторияны башка жакка курууну караштырууга тапшырма берген. Исаков өткөн жылдын сентябрь айында ботаникалык бактагы өрт жетекчилердин шалакылыгынан чыкса, алар жазасын алышы керектигин айткан. Ажайып бул жай мындан 70 жыл мурда түптөлүп, ботаникалык бакка уникалдуу өсүмдүктөр Казакстан, Өзбекстандан, Европадан алып келинген. Роза Утумбаеванын эл аралык коомдук фонду 8-9 февралда Баткен облусунда аталган аймактын туристтик мүмкүнчүлүгүн талкуулаган семинар өткөрөт. Ага жергиликтүү бийликтин, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү, туризм боюнча департаменттин директору Азамат Жаманкулов жана аймактагы райондун демилгелүү жашоочулары катышмакчы. Семинарда Баткендин меймандостугу менен туристтерди кабыл алуу мүмкүнчүлүктөрү, шарттары, өзгөчөлүктөрү жана бул багыттагы келечеги талкууланат. Эксперттер туристтерди тосуп алуунун негиздери, эл аралык стандарттар, конок үйлөрдүн көрсөтүш керек болгон кызматтары, дагы башка бир топ керектүү кеңештерди айтып беришет. Иш-чарада конок тосуунун, тамак аш берүүнүн, туристтер жаткан бөлмөлөрдү тазалоонун стандарттары, алардын талаптары, санитария тууралуу зарыл болгон маалыматтар берилет. Андан сырткары үлгү боло турган мисалдар келтирилип, киреше менен чыгышаны эсептөөнү үйрөтүшөт. Бул семинар окутуу Баткен облусунда туристтер келип жай баракат эс ала турган керектүү шарттары бар конок үйлөрүнүн ачылышына мүмкүнчүлүк жаратып берет деген ишенимде экендигин аталган фондудан билдиришти. Экстремисттик иш аракети боюнча издөөдө жүргөн чет элдик жаран кармалды. Бул тууралуу бүгүн Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, экстремисттик террордук уюмдардын колдоочуларын издөө жана кармоо боюнча өткөрүлүп жаткан контртеррористтик иш-чаралардын алкагында КМШ өлкөлөрүнүн биринде экстремисттик иш аракеттери үчүн издөөдө жүрүп, Кыргызстандын чегарасын кесип өтүүгө аракет кылган 1978 жылы туулган чет элдик жаран кармалды. Ал террордук уюмдардын чалгынчыларынын буйруктарынын негизинде куралдуу жихад уюштуруу жолу менен коомдук саясий кырдаалды бузуу максатында КМШ өлкөлөрүнүн биринин аймагында саясий жана террористтик жашыруун топторду түзүү менен алектенип жүргөнү аныкталган. Учурда ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерине ок чыгарып, жарадар кылган шектүү изделип жатат. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 28-340 беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Жалал Абад облусуна караштуу Токтогул районунун 31 жаштагы тургуну Шатманов Тилек Сулайманович изделип жатат. Ал 2018 жылдын 2 февралында Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерине ок чыгарып, жарадар кылган деп айтылат маалыматта. Бул адам кайда жүргөнү тууралуу маалыматы бар жарандар 03
0512 43 71 75, 0552 91 80 52, 0551 10 24 25 номерлар аркылуу ички иштер органдарына кабарлай алышат. Ошондой эле 102 номеру аркылуу дагы чалуулар кабыл алынат. Маалыматтын купуялуулугуна кепилдик берилет.